Айланайын, абаке, акылыңыз бар экен. Карагы тайгызтаса, атаны окуй дүнүйө, намыска бүткөн жаным бар. Кагылайын, кабылан, кабылан айтса бул сөздү. Ой, абаке, кабылан, айткан сөзүң эбекен, калың журтка белекен. Калдайган сөзүң эбекен, калың элге демекен. Айткан кебиң, абаке, кай жеринен кем экен? Оозуңдан чыккан сөз коргуштаган булактай. Оюң кетип баратат ойноп күлгөн улактай. Намысты белден кой берсек, бойдон намыс кеткенде, кара калмак манжуу журт кандай болор талабы? Көрүнбөй калып жүрбөйбү кыргыздардын караны? Кыраның Манас баатырдын ушундай болгон талабы. Айланайын, абаке, муну да сабак кылып, бүгүндө кабыл кылып алалы. Калк алдына келгенде кайран тилди сайратып, кайран тишке жаналы. Айланайын, абаке, намысты бойдон кетирип берип койсок, намысты бул намыстың алдык деп каптап келген кытайлык кырып бизди салбайбы? Түбү тектен көтөрүп сүрүп биздин салбайбы? Төрңө кудук каспайбы, төрт түлүктү чачпайбы? Ансыз да ушул кытайлык төрүңдү карап жатпайбы? Төрңө кудук казган соң, жанагың ало кенен коңгурбай айбатын көрдүң, абаке. Алгара минсе кокустан. Айланайын, абаке, ушул күндө кыргызга чоңгурдукту салбайбы? Ачышып жүрөт ичеги атакем баатыр алоке. Кууган бурут деп ойлоп, атакемдин ак жолун бууган бурут деп ойлоп, ансыз да турат ушундун котур ташын койнуна салып жүрөт коңгурбай. Калк ичинден аралап басып жүрөт коңгурбай. Акылың ойго токтобой шашып жүрөт коңгурбай. Кагылайын, абаке, кечеги жүргөн нескара, нескараны көрдүңүз, көңүлдү салып бөлдүңүз. О, тулпар сурап жөн эле турадан чатак чыгарган. Бербейм десе тулпарды, балекет башка салсам деп, барысын талап алсам деп жүргөн баатыр эмеспи? Өзүңөн сурап турамын. Айланайын, абаке, кудайым берген кеңешти ушул күндөн, абаке, бербейсең намысты дегениңе көнбөймүн. Сурап турсаң, абаке, сурагына көнбөймүн. Намыстуу журттан элебиз. Кагылайын, абаке, какшап айтып дегениңдин баарысын кабыл алып турамын. Кагылайын, абаке, какшап айтсаң угамын. Каршы чыкса каңгайлык, какайлап найза сунамын. Жонума кийип зоотту чопкутту жоңгоң килейин. Чобуру башка кытайдын чочутпай азыр кирейин. Айланайын, абаке, түпкү жагың эмне бар деп, ушул турган кытайды түпкө төрө сүрөйүн. Балбандан ушул аксасак, баалуу кыргыз журтумдун баркы кетип калбайбы? Атадан калган Ала Тоо басып жүргөн эрдендер даңкы кетип калбайбы? Кайран кыргыз журтумдун салты кетип калбайбы? Кагылайын, абаке, балбандан балбан тандайлы. Ушул турган баатырга чыкканга бирөө жок болсо, бара турган талабы. Карадым, көрүнөр анда караным. Каалап турсаң, абаке, как өзүнө барайын, бутунан кармап турайын. Бурап алып батырды, кара жерге жөнеле, казандай башын тыгайын, колунан кармап турайын. Кокуйлатып Түкөбай ушу турган кара жер, ошондо колун бирге буратып, айланайын, абаке, куйкасынан тыгайын. Куураткан жанымды, ансыз да жаның аманат, жанды сактап турбаса, жамандар кетер табадап. Айланайын, абаке, деп ошентип Кабылан сөзүн айтып тур деме, жалган эмес, чыныгы өзүн айтып тур деме. Айланайын, абаке, каныкей, айткан кеп болсо, аял заттан ал эле атаңдын көрү дүнүйөңө айткан кеби шар эле дегенине көнсөңүз, кече күнү кыстадак 40 чоронун ичинен баатыр элең, эр эле, балбан эле, шер эле. Кагылайын, абаке, чыканактай ырагыш, бүткөн бой тарамыш. Жарап берсең, ал берет, намыстың алар эл ошол, талабына жеткирип чаба турган жер ошол деп ошентип айтканда, көрүп алып ошондо баягы калган чагында сакалы куудай аягында буркураган эмедей, эң ошол кезде кан кошой, айланайын, Манас деп, кебиңде кайдан болуучу, артында сөздүн талаш деп. Ошол кезде көрдүңбү, кайран кошой ошондо калгадай көк тишин көрсөтүп калыптыр, күлкүсүн минтип салыптыр. Күзөлүп атырган кошой күлүмсүрөп калыптыр, кызылы чыгып жүзүнө. Муну ошондо көрдүңбү, кыялы чыгып калыптыр. Кече күнү балбандан балбан чыкпай калдабы, балекетти салабы деп ошентип кан кошой ойлогон мындай талабы. Көрүнбөй мында жүрдү эле көпчүлүктүн ичинде, ошондо көркөмдүү баатыр Эрагыш, Эрагыштын караны деп ошентип ой кылып, муну ошентип ой жоруп калган эле. Ойлонуп кайран кошой олуя тоодой болгон карыя, муну ошондо карачы, айгуллагы калкандай батасың элди байыткан, акылды тапкан кайыптан, эрендиги билинген белгилүү журттун ичинде белдүү сөздү баштаган. Айланайын, абакең, муну ошондо Манаска ыраазы боло тур деме. Ээрчип келген Манаска ажыбай менен чалыбай тулпарларды мингиле, тетиги турган агышка эми тууралап гана жолго киргилең. Элтең телтең шаштырып, тулпарларын бастырып, муну ошондо көрдүңбү, калкаралап жүр деме. Эми ойго барсаң, ойдо жок, тоого барсаң, тоодо жок, атаны кокуй дүнүйө ушу турган баягы Эрагыштай эрениң кайда кетип калган деп, карайлаган күнүңдү калк башыңа салган деп, баягың ажыбай менен чалыбай алдындагы бууданга камчыны салып катыра, карасаңга батыра жөнөп калган кез экен. Эрагыштай батырга издеп чыгып, ошондо серепчилеп карады. Муну ошондон ал эрлер колуна дүрбүң алганы, жоголуп батыр кеттиби, түбүнө бирөө жеттиби, билип калып кабарды. Ушу турган Эрагыш деп ошентип карачы, сойго кирип караса, сайдан аны таппады, тоого чыгып караса, тоодон муну таппады. Калкаралап ошондо кадимки баатыр Эрагыш кайдан аны кетти деп, калың журттун ичинде карайлап басып какшады. Муну ошондо көрдүңбү, муну ошондон экөөбү күйүткө жанып атканы алаңгыча болгон жок. Муну ошондо караса, алты баккан серкинчек кыз келиндин барысы тээп жаткан кез экен, ыр күлкүнүң ошондо сээп жаткан кез экен. Ак ийнегин айтышып, муну ошондо көрдүңбү, чачпагындан баягы чачпактары жылтырап көрүнүп калган кез экен. Калың журткан ошондо ак жүздөрү сулуунун бөлүнүп калган кез экен. Атаны кокуй дүнүйө нур жүзүнөн жөн эле төгүлүп калган кез экен. Кудайым нурду сепкендей жөн эле сээп кеткендей. Ошол кезде көрдүңбү, көңүлүң салып бөлдүңбү, айтканым жалган болбосо, перизадаң немелер арасында. Кырда жүргөндөй шыңкылдыктап, ошондо жанагы сулуулар менен бир жүрүп, шыңкылдыктап күлгөндөй. Атана кокуй дүнүйө, ошол кезден жанагы экирен жөнөп калганы, мында кызык бар дешип көз кырын балдар салганы, баягы турган эрендер кандай болуп калды деп ошол кезде карады. Карагон эрлер жарады, карап көрсөң, бул кызың атаңдын көрү дүнүйө. Муну ошондо көрдүңбү, жанагы турган сулуулар, сулуулардын арасы нур төгүлүп жаткандай, бири биринен сүйлөсө, чубуруп ушул оозунан ыр төгүлүп жаткандай, күрүчтөй аппак тиштери көрүнүп турса жөн эле, ак булуттай көрүнгөн, көрүнүп турса жөн эле, жүзүнө карасаң, агып жаткан булактын тунугундай көрүндү, ак булуттун бийиги улугундай көрүндү, көгөргөн чөптүн гүлдөрү ошол сулуусундай көрүндү. Ошол кезден экерен атынын оозун бурду эми, ал жакты карап турду эми, ал жака назар салды эле, ал жакты карап калды эле. Ортосунда карачы, каткырыкты салыптыр, издеп жүргөн эр агыш да ушул жерде турганын ошолор көрүп калыптыр. Атаңдын көрү дүнүйө, тоого чыксак таппадык, томолонгон эр агыш, тоодой батыр агыш деп, ошондон эр агыш деп какшадык, сайга кирип таппадык, сансып калган батырың сайдан издеп таппадык. Түңүлүп калган кезинде эр Манаска барганда, башың кетер чагында айтканын эки кылбаган о Каблан батыр аяктан аяк жагын булгаган. Эрениң Манас батырдын эрдигин калкым билишет, эр Манастын эрдигин калкым баалап жүрүшөт. Таппай барсак, кокустан башың кетип, жайгылдып канжыгага байланып, канкор Манас батырдан өлүп калмак экенбиз, көрбөй калсак көкүстан а дүйнөнү жөн эле көрүп калмак экенбиз, кызыл канды ошондо кара жердин үстүнө төгүп калмак экенбиз деп, ошентип баягы бири бирин көргөндө, Чалыбай менен Ажыбай тамашага келгенде, тазың кепти салышкан, тарсылдап күлүп калышкан. Өңүнөн урун көчкөндө баягы турган агышты көрүп, мында ошондо көзү карап өткөндө, калгадай тиштери кашкайып чыгып калыптыр. Карап турсаң, экерден каткырыгын салыптыр, ошончо сулуу ичинен тулпарларын бастырып, арыбагын сулуу деп, кайраның батыр агышка ошондо саламын айтып барыптыр. Саламдың айтсаң, кабары жок, уга турган ал эмес, көңүл салып аларга бура турган ал эмес, алты бакан селкинчек кээп турган кез экен, көңүлүнөн бир сонун болуп турган кез экен, бир ырыскы башына конуп турган кез экен, баштагыдай жөн эле болуп турган кез экен. Перизадаң жанагы сулуулар менен бир болуп, муну ошондо көрдүңбү, жанагы сулууларды көргөндө кете турган түрү жок, кыйкырыкты салганда, саламын айтсаң, агыштын алик алып ошондо айта турган үнү жок. Анысын көрүп ал эми, карап турган жанагы экерен жетип барды эми, колунан кармап кеп айтат: «Ой, эр агыш», — деп айтат. Эр агышка муну айтат: «Айланайын, эр агыш, ушу турган Кабылан буйрук салып жиберди, чыккын деди, силерди анык батыр сен деди, уккун, андан осуңгө айтып берем мен деди. Каан кайдан келген, жанагы Кара Калмак шаарынан, Кара Каңгай жагынан кармаш кылып өзүңө алып келген эр экен, аябаган шер экен. Ошол карап турса, өзүңдү ажал торуп аткандай, атаңдын көрү дүнүйө, муну ошондой эренге бара турган сен экен, Кабылан батыр Манастын талабына жеткизип ала турган сен экен», — деп, ошентип жанагы экерденди карачы айтып турат. Моминтип ошондо колунан кармап: «Жүр, — деди, — айтканымды бил», — деди. «Айтканыма, эр агыш, азыр чындап кир», — деди. Айтканыма. Атыма болбосоң, атаңдын көрү дүнүйө эр экен деп ойдобой, экөөбүздү кордосоң, түбүбүзгө жетесиң, түгөл кырып кетесиң. Камкор Манас баатырың төбөбүздөн баспайбы, төрт түлүктү чачпайбы, айланайын баатыр деп эки жактан ошондо билегинен сүрөдү. Мына ошондо көрдүңбү, чыканактай эр агыш эр экенин ошондо эмдигиче билбеди. Ордунан тартса жылбады, атаңдын көрү дүнүйө баскын деп балдар ымдады. Ошол кезде болбоду, айтканына болгон жок. Карап турсаң, ошондо ташкын менен казык каккандай, жерге кадап салгандай, ордунан тартып ала албайт чыканактай эр агыш. Ошондон эрендиги билинди бээ, карап турсаң, ошондун баатырдыгы билинди, каныкей көргөн чын экен, асылдыгы билинди. Кайнаның ошол баатырды ала албадың экөөбү, бал тилин салып ошондо кара тилин тишине жана албадың экөөбү. Эң 60 түрлүү тил билген өткүр чечен Ажыбай өкүмдөрдүн алдында сүйлөп турган Ажыбай, өкүм кылып ар дайым ошондо үндөп турган Ажыбай ушу турган эр агышка тил өтпөй, оңап карып туруп кал деме, бул эмне болгон деп карап турсаң, экөөбү кайга башын сал деме. Антип туруп экөөбү ан ойлонуп кал деме, атына камчы сал деме, бас десек такыр болбосо, баатырдын айткан кептерин булагышын кордосо, Манаска жетип баралы, маанилүү кепти салалы, Манас кандай берсе буйрукту, ошонусун көрөлү, андан кийин Манастын колунан биз дагы өтөлү деп, ошентип экөөбү алдындагы буданга камчыны салып, катыра карасаң, батыра карап көрсөң, эрендер ошондо Манас баатырга жөнөп гана калган кез экен. Мына ошондо көрдүңбү, эр Манаска барганда эринбей экөөбү эки тизе бүгүлдүп, эр Манаска жүгүндүп, айланайын кабылан, ойго барып таппадык, ойтобоң айтып какшадык, тоого барып таптадык, тобо деп кудай какшадык, сайга кирип таппадык, самсалап ыйлап какшадык. Барсак, Манас кабылдан ортосундан ошондо алты бакан селкинчек ызыгына батыптыр. Ушу турган эр агыш кызык көрүп жатыптыр. Кагылайынган Манас билектен кармап жүр дедик, кабылан айткан буйрукту карасаң, баатыр, бил дедик. Ага такыр болбоду, анда дагы калтырбай карандай сөздү көп айтып, эр агышты тилдедик. Ушу эр Манастын сөзүндө эр агыш азыр күр дедик, эр Манаскаң ээрчишип, эзилип баскын жүр дедик. Ага такыр болбоду, айтканымдан кайтпайм деп, муну ошондон эр агыш калып калган учуру өссүн анын тукуму, кагылайын кабылдан жүр дегенге болбоду деп, ошентип эрендер какшап айтып турганда, кыраның Манас баатырың буйрукту салса келбеди деп, ошентип көрдүңбү, тоодой Манас кабылдан эң ошол кезден карачы, 13 кан журттун башында ордолуу Манас баатырың ошончо журтту башкарган, кандыгы башта турса да, алдындагың баягы аймаң босту миндеми, алкынып жолго кирдеми, кыраның Манас баатырың кыйналбай басып жүрдеми, кыңкылдап турган жанагы эр агыштай баатырга кыраның бастырып анда жүрдеми. Калкаралап кабылан кыз келин турган жака ошо көздө баягы кабылан Манас барыптыр. Кыз келин турган төр жака жетип Манас бар деми, жеткен жерден көрдүңбү, назарым Манас сал деми, нур төгүлгөн кыздарга ошол кезден баягы эр агыштай баатырың аралашып калыптыр, каткырыгын салыптыр. Эң ошол кезден эр агыш кызыгында калыптыр. Ортосундан ошондо ойбой кепти салыптыр. Кыз келинди көргөндө кыя баспай кетчү эле. Ошол кезден эрагыз алты бакан селкинчек арканынан кармаптыр. Ошол күндө көрдүңбү, алтону катары жандаптыр, аябай кепти салыптыр. Муну ошону көргөндө кабылан жетип барыптыр. Каарданганга Манас карап турган. Ошондо Эрагыштай баатырга эр Манас кепти салыптыр. «Айланайын, баатыр», — деп, «айткан сөзүң акыл», — деп, «айтканыма көнөрсүң, кагылайын, эреним. Тетиги каңгайдан келип турган Түкөбай, эй, анык күчүң бар болсо, күрөштү салып көрөрсүң, бак электен аларсың, башың жерге саларсың, айланайын, баатыр», — деп кабылан айтып турду эле. Муну ошондо көрдүңбү, же барбаймын деп айта албайт, Маназдын көңүлүн кайтарбайт, же барамын деп айта албай, батырдын көңүлүн кайтарбай, күлкү менен аралаш. Ошол кезден эрагыш кызыгына бат эле, кызып минтип жат эле. Айтканын ушул эрагыш уга турган жүнү жок. Ошол кезде Манастын атаңдын көрү дүнүйө жооп кылган үнү жок. Каарданып кабылан ат үстүнөн түшпөстөн жакын жетип барды эми. Жанагы алты бакан селкинчек оюн кылган эрагыш ошондо көк желкеден алды эми, көтөрүп Манас калды эми. Башы таштан болсо да, баатыр Манас эмеспи? Балекет кылып койсо да, эрениң Манас баатырың ошол кезден көрдүңбү, жерден дуллак энгендей эңип анда калыптыр. Учкаштырып атында убарага салбастан ушул Манас кабылан жөнөп калган чак экен. Артындан эрагыш кабылан мындай кылганда кан алдында сайрабайт, кара тилин кайрабайт, атаңдын көрү дүнүйө кая шаяк кылгандан каалап туруп камаган кабылан батыр жөн эле кармабасаң, ошондо баладай кылып сабаган. Колу тийген кандар бар, кабыландын өзүнөн кордук көргөн жандар бар, ошонусун билиптир. Ошол кезден эрагыш ойлонбой басып жүрүптүр. Ушул кезде көрдүңбү, артка кайтсам, окустан Айкөл Манас баатырың башымды кесип калбасын, балекетке момунтип эрагыш анан калбасын деп, ошентип ой кылып калган экен, ой жоруп. Муну ошондо көрдүңбү, майданга жетип барды эми. Ошол кезде кабылан эмиң эрагышка кеп айтат: «Сала турган өнөрүң эмиң, өнөрүңдү көрөлү. Кечээ күнү кысталак баатырлардын барысы айткан ушул өмөгү баатыр экен, эр деди, телегейи тең деди. Ушул күндө көрдүңбү, кайгылайын, эрагыш эми намысты гана алып бер», — деди. Айкөлүң Манас көп айтып карап турган Түкөбай ошондо кара гана жонутер деди. Чыкпаймын деп айта албай, чырагың Манас баатырдын чын көңүлүн баатыр кайтарбай. Муну ошондо көрдүңбү, баягы турган эрагыш «Макул, Манас, макул», — деп, «бул айтканың акыл», — деп, «айтмак тургай өзүмбү, жүрөгүмө жакын», — деп, муну ошондо ой кылып калган экен, ой жоруп. Эми кабыланга кеп айтат: «Ой, кабылан, — деп айтат, — бул жерде туруп нетемин? Намыс болсо, кайдан каңгайдан келген Түкөбай, кызык күрөш салайын. Намысым болсоң алайын, намыска бара жарап бербесем, айланайын, кабылан, наркы дүйнө барайын, ак кепиндеп өзүңдү көмүп коер кабылан. Кагылайын, баатырым, айткан сөзүң эп болсо, кагылайын, кабылан, бир айыбым бар эле, кагылайын, баатырым, анымды бүгүн кабыл ал», — деп ошентип кеп айтат. Артыгыраак келгенде, кармаш салып бергенде, каткырып ичүү жан элем, кагылайын, кабылан, каткырып ийсем, кокустан кара жаак булдурсун, кармай калып бергин. Эй, муну ошондон өзүмдү эң май куйруктун сулпетке. Тартып, тартып жибергин, айланайын Манас деп. Аягында өзүңдүн кайдан болот талаш деп. Ошо күндө жеткенде, айланайын кабылан, намысым болсоң алайын, бутунан торуй чалайын, намысым бойдо болбосо, наркы дүйнө барайын деп, ошентип кеп кылды Кабылан Манас баатырың. Эмин Түкөбай айтып турганда, калгадай кашка тиш кашкайып чыгып калыптыр. Ушу турган Түкөбай нагыз тамашаны салды деп, Кабылан каткырып күлүп калыптыр. Муну ошондо көрдүңбү, карап турган көпчүлүк абайлап көздү салыптыр. Карап турган Кангошой алыстан карап калыптыр. Муну ошондо көрдүңбү, капыр менен мусулман ошол кезде көрдүңбү, эки тарап бөлүнүп, эрлердин сыны көрүнүп, алаңгыча болгон жок. Алакан жайып, ошондо Кабылан баатыр Кангошой бата кылып тур деме: «Айланайын жараткан, жан кылып жаратсаң, кыргыздардын үстүн кыл, каңгайлардын астын кыл. Азыр ийсек, кокустан жайнап келген кытайлык басып алып жүрбөсүн, намысты чындап алдык деп шашып алып жүрбөсүн. Кагылайын ошондо, төрүңөн ушул кудукту казып алып жүрбөсүн, аргымактын баарысын тартуу кылып жүрбөсүн. Ошол кезде каңгайлык билип алса чын сырды, ошол кезде дүрбөшүн билип турган кезибиз. Айланайын жараткан, жараткан өзүң колдо», — деп. Кечээ күнү кыз талак көрдүк, көргөн элденбиз, кокуйлап турганбиз ошондо. Кагылайын ошондо, алакан жайып буркурап карап турган Кангошой бата берди чыркырап. Капыр менен мусулман кошо бата кылышты, алаканын алышты, жүзүнө жайып калышты. Муну ошондо жараткан өзү берсин деп ойлоп, жаратканым намысты деп, ошентип көпчүлүк кыйкырыкты салыптыр. Кыргыз, кыргыз бакырып, кыргызда уран салыптыр. Баягы турган ошондо, эй, каңгайлыкты карасаң, мөндү, мөндү бакырып, мөндүлөп уран чакырып, жабуу, жабуу бакырып, жабылап уран чакырып, атаңдын көрүү дүнүйө кайта кайта Түкөбай, Түкөбай атың айтылып, жетип барса Түкөбай чыканактай эр агыш чындап күрөш салганда, балбанды кармап алганда, бутунан кармап турабы, бу кара жер көздөй урабы, колунан кармап турабы, кокуйлатып батырды, кара жердин өзүнө тындым кылып алабы деп, ошентип ой кылат бул кытайлыктын талабы. Ошол кезде көрдүңбү, карап турат көпчүлүк, жажалап кытай калыптыр. Жалпы журттун астында чаң чуң, чаң чуң сөз сүйлөп, чамынышып калыптыр. Ушу Түкөбай баатыр жеңсе деп, намыстың алып берсе деп, камынышып калыптыр. Атаңдын көрүү дүнүйө кагылышып кетчүдөй эки журт калды көрүнүп. Эрлердин баарын ошондо көңүлдөрү бөлүнүп, кыраның Манас баатырың кыйыңын башка толушуп, экиңердин барысы эки калктан ошондо чабыш болуп кетер деп. Ошол кезде көрдүңдү, добулбасты кылдырды. Канакей кылган добулбас каң дегизсе бир койду. Атаңдын көрүү дүнүйө көпчүлүк көнү бөлүндү, алаңгыча болгон жок. Муну ошондо көрдүңбү, эми жетип бардың, эр агыш карап турган Түкөбай атаңдын көрүү дүнүйө белинен келген эр экен. Эй, ошол кезде көрдүңбү, эми баягы турган Түкөбай эр агышты көргөндө, муну ошондо көрдүңбү, шылдың кылып күлгөндөй. Атаңдын көрүү дүнүйө, муну ошондо карасаң, баягы чыканактай эр агыш бутунан кармап турсам деп, бу кара жер көрүнсөй ырсам деп, анан тындым кылсам деп, муну ошондо ойлонгон. Карап турган эр агыш, эй, эр экени билинди, карап турсаң жөн эле шер экени билинди. Билегин агышсун деми, карап турган Түкөбай колунан кармап тур деми, колунан кармап турганда булкуп колун алды эле. Карап турган Түкөбай ада балбан эр эле, аябаган шер эле. Колунан кармап булкканда, кол терисиң ошондо Түкөбайдын колунда калган сыбал көрүндү. Атаңдын көрдү дүнүйө, карап турган Түкөбай эр экенин билдеми. Муну ошондо көрдүңбү, эми турган Түкөбай билегин суна калды эле. Карап турган ошондо чыканактай эр агыш бүткөн бою тарамыш. Ошол кезде көрдүңбү, чап чабышып колуна. Ошол кезде карачы, чалкан менен чаккандай атаңдын көрү дүнүйө. О, көзүнүн оту чачырап, чокмор менен чапкандай. Муну ошондо Түкөбай кордук көрүп жаткандай кокуйлады Түкөбай. Карап турсаң, эр агыш балбандыгы бир башка, колунан кармап ал деме, бойбойлодуң, эр агыш, атаңдын көрү дүнүйө. О, ошол кезде көрдүңбү, Түкөбай ойдуң ойлоду, о, ойлогонун койбоду, кагып койгон касыктай эр экенин билдеми. Белгилүү журттун намысы, белгилүү журттун өзүндө чеп экенин билгени, атаңдын көрү дүнүйө. Ошол кезде Түкөбай карап туруп, ошондо каарданып жиндеди, атаңдын көрү дүнүйө. Ошол кезден экөөбү аркы терки турушуп, көк букадай сүзүштү, көрүнгөн жерин үзүштү, басып өткөн жерлерди темир болуп оюлуп, көрүнүп турдуң көпчүлүк кыйкырыгы таш чарып, чаң чуң чаң чуң бакырып, талаанын баарын ошондо чаңчулап уран чакырып. Карап турсаң, кыргыз журт «Кыргыз, кыргыз» бакырып, кыргыздап уран чакырып, атаңдын көрү дүнүйө. Карап турат көпчүлүк, эки тарап көрүнүп, эрлердин баарын ошондо эбегейсиз бөлүнүп, алаңгыча болгон жок. Муну ошондо көрдүңбү, күүгүм кирип калды эми. Күүгүм кирип калганда, баягы турган Түкөбай балбандыгы бир башка, ушуу турган эр агыш так көтөрүп алууга камынышып калды эми. Каруу бойдон кеткендей, карап турсаң, аягы кыргыздардын эр агыш кымындай жанга күч кетип, ошондо каруу бойдон кеткендей, ушул турган баатырдын каруусун чындап сескендей, көрүп турган жанагы эр экени көрүндү. Калың журттан чынында алып келген каканчык шер экенин көрүндүң. Каканчынын шаарынан алып келген бул балбан аябаган, ошондо салып турган бул жаңжал. Карап турган агышты колунан кармап алды эми, атаңдын көрү дүнүйө, айлантып жерге салууга камынып баатыр калды эми. Баатырлыгы билинип, муну ошону көргөндө, карап турган кыргыз журт Жаратканга жалынып, «Жараткан өзүң колдо» деп, «Жамандык башта болбо» деп, көпчүлүк карап калды эле. Абайлап көзүн өткүрүп, араңдан турган жанагы ушул турган Түкөбай намысты колдон алабы деп, ошентип жанагы бул кыргыздардын талабы болуп турган кезеде, бир рызкы чоң дөөлөт Кабылан Манас бар чакта конуп турган кезеде, башынан багы таябы, сыймык кетип калабы, алдырып ийсек жаманат. Кабылан баатыр Манастын бардыгына карабай, каканчынын баарысы колду жыйып алабы, кокуйгун баягы ушул турган алоке кордук кылып кетти эле. Кайталатып кыргыздын башына сана салабы, арка колун байлатып, ошол күндөн карачы, каканчынын шаарына айдап барынан дагы деп, ошентип кээ бири ой кылганы дагы бар, атаңдын көрүү дүнүйө. Кыйкырык салып турду эми кагыранын Манас Кабылан алдындагы бууданы камчыны салып катыра, карасаңга батырра жөнөп калган кези экен. Эр агыштай батырга, эр агыштын өзүнө жакын жетип барды эми, атаңдын көрүү дүнүйө. Жанагың айткан талабы, муну ошондо көрдүңбү, баягың Манас баатырың жетип барып, ошондо кара жаак булдурсун, асый өгүз терисин өрүм кылган булдурсун, каяша кылган катынды кайкалаткан булдурсун, кармай калып имерде ал эр агыш чалгын деп, о, чап, эр агыш чапкын деп, муну ошондо карачы, май куйруктун сүлпетке тартып тартып жиберди, атанай кокуй дүнүйө. Май куйруктун сүлпетке жанагың турган, ошондо колундагың, ошондо кара жаак булдурсун кайрылып келип тийгенде, атаны кокуй дүнүйө, куудайган үнүң угулуп, муну ошондон эр агыш башы ийдиң. Ошондо карап турсаң, ошондо карап турсаң, баягы кыйкырык салып чыңырып, Жаратканга жалынып турган кыргыз соңолду, баштагыдай болбосоң кайгысы кетип жоголду, алаңгыча болгон жок. Баягы турган Түкөбай Түкөбайдай балбанды так көтөрүп алганы, карап турсаң, эр агыш кара жер көздөй, ошондо эмиң айлантып гана келип салганың. Муну ошентип көрдүңбү, баягы турган эр агыш эми намысты гана колго алган. Эй, мунусун таштап туралы, алдагандай кеби бар аңгемес тугалы, айланайын, калың журт. Айта турган убагым, жараткан озго сөз берсе, жабырап айтып чубайын. Кече күнү кысталак намысты колдон кетирди деп, ошентип Коңгурбай каарданып калды эле, кар жүзүн салды эле. Ойлонуп калдым ошондо: Коңгурбай баатыр ал неге? Көкөтөйдүн көк туусу көтөрүлдү калкылдап, жайнап келген көпчүлүк эмиң атына минди шартылдап. Күлүктөн тандап минишсин, күрөкө тондон кийишсин, күчү менен тийишсин, айтканына көнүшсүн, ажалдуусу өлүшсүн, колунан найзаң алышсын, арага сайыш салышсын. Сайышка кыйын зарлардан, билеги жоон балбандан, билими ашык зардалдан, көзгө атуучу башынан, көзгө токтор жашынан, батырдан сайыс салсын деп, жыккан өмүр алсын деп, жыгылган кор калсын деп, тобурчак 100 ат байлатып, ага кошуп карадан дагы 900 жылкы айдатып, байгеде мында ким болду? Барысы жылкы миң болду. Кошой баштап карысы, жарчылардын барысы кабарды берди элине, каны менен бегине, караламаң көбүнө. Кытайдын журту кылкылдап, дүнүйө толуп былкылдап, ойрот кыргыз толуптур, оролуп даяр болуптур. Башынан чыккан балекет, барысы кылып аракет, өнөрү каркап толгондой, өсө берди малдары дүйнөгө баткыс болгондой. Асылды жыйып тогулуп, кылым кыргыз куралып, чогулдукка чыгарып, баш куругун катаган, бардыгы бир атадан манасындай бала жок. Кандай иш кошой ойлоду, сайышына көп кой ойлоп турсаң, ал малдын намысы үчүн кан кошой. Ошондон кыргыздын алуусуна болжо. Баягы турган кыргыз журт камынып турган кез эле, кыраның Манас баатырды чыгат экен деп ойлоп чамынып турган кез эле, алаңгыча болбоду, каңгайлыктын барысы камынышып калыптыр. Батырдан батыр тандашып чамынышып калыптыр, айласы кандай болдур деп. Ошол кезде көрдүңбү, эр сайыш мында болсо деп сагынышып калыптыр. Ошол кезде көрдүңбү, жанагы боз кертик туруп айтат: бир жарасаң эр болгон, телегейи тең болгон, каратын минип байлаган, кагылышкан душманды кара жиндин жөн эле каң дегизе жайлаган, эренин баатыр эр, ошол белгилүү журтту баштаган баатыр элең, эр эле, телегейи тең эле, эрдендиги бар эле. Ушу турган Коңгурбай Алокендин баатыры, намысты жарап өзүңө алып берер акыры. Курмушанын бурадыл кызыл чоктун эс кара кыябында бул күндө өткөн экен бечара. Муруту бурул чалыптыр, айдаранын арасы агаралап калыптыр, калмактардын ушаңы каң десе барбай калыптыр. Ошолордун барысы ошондо камынышып калды эле, эми кандай болот деп акылдашып, бири бирин чамынышып калды эле. Муну ошондо карачы, карап көрсөң, баягы кыраның баатыр Коңгур жок. Ошондон камданышып калганда, акыл кепти салышып чамданышып калганда, эренин баатыры ошондо Коңгурбай келдиң. Карачы, ал карасын булкунтуп, кече кабылан Манас баатырың. Сайышка чыкса камынган жолборсуң, баатыр эрдениң жолобой жатып албасын. Ошондо майданга чыгып бергенде, алдындагың ак кула жарышка кошуп ийгенде, эрениң баатыр Манастын атсыз калса көрөм деп, ошондо көңүлдү салып өрөм деп, ажадым жетсең өлөм деп, каңгайлыктын намысын алып жүргөн Коңгурбай. Муну ошондо көрдүңбү? Каалаган иштин алдына салып жүргөн Коңгурбай. Ошол кезде көрдүңбү? Алдындагың алгара чаппаганы дагы чын, эсебин минтип ошондо оң айтпаганын дагы чын. Кыраның баатыр эрдениң кымындай жанга керегим деп, ошентип алгара алдындагы бууданы жаткан иттей кашы бар, жан казандай башы бар. Карап көрсөң, Коңгурбай эрендигин карачы, кан Манаска тең болгон. Каалабайса калдың журт, Манастын кай жеринен кең болгон. Ушу турган Коңгурбай канча жерден алышып, ошол күндөн карачы, кабыланга тең болгон. Эрендиги билинген белгилүү журттун алдында, эрендиги билинген калк башкарган Коңгурбай. Ошондо алгарасын булкунтуп, атырылтып, жулкунтуп, ошондо жетип келди эме. Атаңдын көрү дүнүйө, кантип билдиң калайык? Кытайды кыргыз чыгарын, Манас чыкса кыргыздан, байласаң койбой чыгамын. Айткан сөзүң кеп болсо, жакшы кебиң бар болсо, аныңды дагы угайын. Атаңдын көрү дүнүйө, барбагын десең, калың журт, мунуңду кантип угамын? Барамын деп мен бүгүн камынып турган убагым, алдындагың баягы алгарасын камчылап, агарып таң аткандай. Алгара менден бир болсо, ошондо куюндап шайтан ойноп аткандай, алгарасын миниптир кыраның баатыры Коңгурбай. Ошондо алкынтып жолго кириптир. Муну таштап турайын, баягы кыргыз өзүңдүн, ошодон гана кабарлайын.